Саллаллаху алейхи вассаламдын бир аз хадистарынан сиздерге баян кылып беребиз. Андан соң дагы эле ошо адаттагыдай мурдагы өткөн оолиялардын өмүр баяндарынан сиздерге айтып берсек, алардын өмүр баяны да биздерге өтө бир үлгүлүү өмүр баян болот. Аллах Таала Курани Керимде айткан: "Астазубилlah, иннама юваффас сабируна ажрахум бигайри хисаб". Бул дүйнөдө, албетте, биз адам баласы сыноо үчүн жаралганбыз. Сыноо үчүн жаралгандан кийин Аллах Таала бизди башыбызга ар кандай иштерди берип сынап көрөт. Байлык берип сынайт, кедейлик берип сынайт, ден соолук берип сынайт, оору берип сынайт, бир кайгы берип сынайт, банкрот берип сынайт. Ошолордун баардыгына биз сабыр кылышыбыз керек. Эгер сабыр кылсак, Аллах Таала ошо сабыр кылуучулардын сообуну кыямат күнү эсепсиз берет дейт. Ушунчалык көп сооп берет, анын эсебин эч ким билбейт, бир гана Аллах Таала өзү билет. Биз эсептеп, эсепке жете албайбыз дейт да. Ошондуктан биз башыбызга кандай иш келсе да, сабыр кылышыбыз керек. Мына, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам да айткан хадиси кудусунда: "Кала Таала: инни иза ваджахту ила абдин мин абиди мусибатан фи баданихи ау малихи ау валадихи, сумма истакбала залика би сабрин жамил, истахьяйту минху яумал кияма". Аллах Таала айтат: эгер мен бир бендеме бир башыга бир кайгылуу иш түшүрсөм же бир балакет же бир кыйын иш түшүрсөм, ал денесинде болобу, бир оору болобу же малында болуп, малы жоголуп, малы банкротко учурап, ошондой болобу же баласында болобу, ал мусибат, баласы кайтыш болуп кетеби, ушундай бир башыга кайгы иштери берсем дейт Аллах Таала, анан ал адам ошо менин берген мусибатымдын тушунда сабырдуулук менен күтүп алса, сабыр кылса, Алланын сыноу экен, Алла буйругу экен, Алланын өкүмү экен, мен сабыр кыламын деп сабыр кылса, бесабырчылык кылып, өзүнү эки жакка урмалап же ар кимге даттанып, арызданып жүрбөсө, Аллах Таала айтат: мен кыямат күнү андай бендемден уяламын дейт. Ага мен исап китап кылып, таразыга бул дүйнөдөгү амалдарыны тартып жазалашка уяламын. Эч кандай эсап китап кылбастан, таразыга амалдарын салбастан, аны бейишке киргизип жиберемин дейт. Мына ушундай болгондон кийин биз, албетте, башыбызга ар кандай иш келсе да, сабырдуу болушубуз керек экен. Абдулла Салам разиаллаху анху да айтат: кыямат күнү болгондо, махшарда Аллах Таала тараптан бир ушундай жар келинет, нида келинет: дүйнөдөгү сабыр кылып жүргөн адамдар турсун деп. Махшардын ичинен бул дүйнөдөгү башыга кандай иш келсе, сабыр кылып жүргөн адамдар, анан Аллах Таала мындай буйругуну уккандан кийин баардыгы тике турат дейт. Тике туруп, элден ажырап чыккандан кийин, эми силер бейишке киргиле дейт. Ушунда баардыгы бейишке карап жөнөгөндө, периштелер алларын тосуп алып, силер каяка бара жатасыңар дейт. Десе, биз бейишке бара жатабыз дешет. А силер негизи бейишке исап китап болгондон кийин кириш керек, исап китап болуп өттүбү силерге дегенде, жок, биз эч кандай исап китап көргөн жокпуз, исап китап болгон жок бизге. А андай болсо, силер кандай бейишке киресиңер дегенде, биз себеби дүйнөдө башыбызга кандай иштер келсе, сабыр кылганбыз, ошондуктан Аллах Таала бизге буйрук кылды, бейишке киргиле деп деди. А силер сабырыңар кандайча болду, эмнеге сабыр кылгансыңар дегенде, алар айтышат экен: биз таат ибадатка сабыр кылдык. Таат ибадат кылуу, албетте, кыйын. Ысык күндөр орозо кармаш керек, суук күндөр тарат алып намаз окуш керек. Ушулардын баардыгына сабыр кылып, Алла Тааланын буйругун аткардык. Анан күнөөлөргө сабыр кылдык. Албетте, напс бул күнөө кылгысы келет. Ошондой күнөө кылгың келгенде, напсты жеңип, напсты басмалап, сабыр кылып, ошо күнөөдөн сакталып калдык. Башыбызга ар кандай кыйынчылык иштер келсе, аларга сабыр кылдык. Ушундай биз сабырдуулук менен дүйнөдө өткөнбүз дегенде, анан периштелер айтат экен: "Нема укбаттар, андай боло турган болсо, чыныгы силер бейишке татыктуу, бейишке ылайыктуу адам экенсиңер. Мана, мархамат, бейишке киргиле" деп, жолдорун ачып, бейишке киргизип жиберет экен. Ана ушундай бул сабырдуулуктардын, сабырдуулардын. Орду акыретте исапсыз бейишке киришет экен да. Мисалы, Давуд алейхисалам дүйнөдөн бир баласы кайтыш болду дейт. Кайтыш болгондо, албетте, бала деген, перзент деген ширин нерсе, жүрөктүн мөмөсү, өтө ыйлап, сабырсызданып, көп ыйлап жатып калды. Ошондо Алла Таала айтты: «Я Давуд, сенин балаңдын баасы канчалык эле, мынчалык ыйлап атасың?» дегенде, «Эгер ушу дүнүйө толо, асман толо алтын болсо да, мен баламды алмашпас элем», — деди. Ошондо Алла Таала айтты: «Андай боло турган болсо, мейли, ушу дүнүйө толо, асман толо, мен сага акыретте сооп берейин», — деди. Ошондо Давуд алейхисалам анан сооп уккандан кийин сабыр кылып отуруп калды дейт. Ошол эле күнү уктап түш көрдү. Түшүндө бейишти көрдү. Бейиште көрсө, ошол баласы, баардык ошол наристе өлгөн балдар баардыгы бейиште жыргап, ойноп жүргөн экен. Бирок ортолорунда, араларында бир бала ал балдарга кошулуп ойной албай, чекеде башын ылдый кылып отурган экен. Ошондо Давуд алейхисалам ошол жердеги периштелерден сурайт: «Бул балдар баары жыргап, ойноп жүрсө, эмне үчүн бул бала буларга кошула албай отурат?» — дегенде, периштелер жооп берген экен: «Бул бала ошол наркы балдар катары эле дүйнөдөн кайтыш болгон наристе абалында. Бирок бул кайтыш болгондо мунун ата энеси, тууган уруктары ыйлап, сабырсызданып, өтө кыйын абалга түшкөн, Алладан көргөн эмес. Ошол себептен бул бала азыр уялып, ата энесинин ыйлагандыгына, ата энесинин сабырсыздык кылгандыгына уялып, балдарга кошулуп ойной албай жатат», — деген экен. Ушундайын ата эне сабырсызданса, башка келген бир кыйын ишке сабырсыз болсо, акыретте ошол балага деле зыяны тиет экен да. Иса алейхисалам жолдо кетип атып, бир кишинин алдынан өттү. Ал киши көзү сокур экен, денеси ала була болуп калган, пес экен, путу колу иштебейт экен, жолдун чекесинде жатат экен. Ал неме дейт экен? «Алхамдулиллахи афани мимма ибтала бихи касира мин халқи». Кудайга шүгүр, Аллага шүгүр, көп адамдарга көп балелерди берди, мени ошол балелерден сактап калды, көп балелерден мени сактап калды, ушун үчүн шүгүр, деп шүгүр кылып аткан экен да ошол адам. Анан Иса алейхисалам карап туруп: «О киши, сен өзүң көзүң көр болсо, көрбөсөң эч нерсени, денеңди адамдар жиркине турган ала була болсо, путу колуң иштебесе, баленин баардыгы сенде болсо дагы, кандайган балелерден сени сактап калды Алла Таала?» — дегенде, ал киши жооп берген экен: «Альхамдулиллах, менин көзүм көрбөсө да, путу колум иштебесе да, жүрөгүмдө ыйманым бар. Башка пут кол иштеп жүргөн адамдар бар, көзү көрүп жүрөткөн адамдар бар, соо жүргөн адамдар бар, жүрөктөрүндө ыймандары жок. Мага эң бир чоң бактылуулук — ушул ыймандуулук. Ушул ыйманды бергенден кийин мага башка эч нерсенин кереги эмес, ушун үчүн шүгүр кылам», — деген экен. Мына бул ыймандын кадыр паркка жеткен адамдар ушул даражага чейин болгон экен да. Бар жогу иштебей калып, бүт балесин, баленин баардыгы ошол адамда болсо деле, «Кудайга шүгүр, менин жүрөгүмдө ыйманым бар, Аллахты тааныймын, Аллах бар, Аллах бир, муну билемин, мага эң бир бактылуулук ушул», — деп сүйүнүп аткан экен да. Ушундайын бизге, альхамдулилля, ушул ыйманыбыз бар, бактыбыз ушул. Башка бул дүнүйө барбы, жокпу, бул убактылуу нерсе, бүгүн бар, эртеге жок нерсе. Эң биздин сүйүнө турган ишибиз ушу ыймандуулугубуз экен да. Асмай айтат, Асмай деген бир улуу киши айтат: «Мен бир айылга кирсем, бир үйгө, бир аялга көзүм түштү», — дейт. Ал аял өтө бир сулуу, келишкен аял экен. Бирок күйөөбү өтө бир кунук, капкара негир экен дейт да. Анан мен акырын ошол аялга барып айттым: «Сен ушу ушунчалык сулуу болуп туруп, келишкен аял болуп туруп, Ушул кара негр адам менен жашоого ыраазыбысың деп сурадым десем, ал аял айтты: «Кад асата фи кавлик», сен өтө туура эмес сөз сүйлөп койдуң, туура эмес сөз сүйлөдүң деди. Себеби мен, деди, мүмкүн бир билип билбей Аллах Таалага күнөө кылгандырмын деди. Ошол күнөөмдүн жазасыга мен ушунчалык сулуу болсом да, ушул кара негерге аял кылып бергендир, жазалагандыр мени деди Аллах Таала деди. Же болбосо ошол кара негер болсо да, мүмкүн Аллах Таалага жаккан өтө бир такыбалуу жакшы адамдыр, ошо такыбалуулугуна мени белек кылып бергендир Аллах Таала деди. Эми Аллах Таала мени ушул кара негер болсо да, ушуга ыраазы болуп ылайык көргөндөн кийин, мен Аллах Тааланын эшиге эмнеге ыраазы болбойт экенмин деди. Аллах Таала ыраазы болгондон кийин, мен жаным менен ыраазымын деди. Мына ушундай Аллах Тааланын өкүмүгө, тагдырына ыраазы болгон аялдар да болгон экен да. Ошондой эле бир киши кечке чейин иштеп, кечкурун үйүнө келип, суусап, чарчап болуп туруп, анан аялына бир муздак суу алып келгин деп буйруган экен. Аялы анан эшикке чыгып, муздак суу издеп келип, бир муздак суу алып келгенче, күйөөү уктап калган экен, чарчап келген күйөө. Анан аялы күйөөнүн башыга олтуруп ойготоюн десе, чарчап келген уйкусун бузам деп ойготпоптур. Баягы чыныны башка коюп кетип калайын десе, бир эле уйкудан туруп караса, мен алдыда болбосом дагы нааразы болуп калат менен деп ойлоп, ошол чыныны колуна кармап, күйөөнүн башында таң аткыча отурган экен да, качан ойгонсо берейин деп. Анан бир убакта таңгы маалан күйөө ойгонуп караса, аялы башында чыныны колунда кармап олтурат. Аялын ал абалда көрүп туруп, өтө ыраазы болуп туруп: «Сен дагы эле ушул менин алдымда отурасыңбы?» – десе, «Ооба, кетип калсам, көзүңүздү ачып карасаңыз, мен алдыңызда болбосом, капа болосуз деп күтүп отурам ойгонгонуңузду», – дептир да. «Андай боло турган болсо, сен мени ушунчалык урматтап сыйлай турган болсоң, сен тилегиңди тиле, кандай арызың болсо, кандай тилегиң болсо, мен сенин тилегиңди аткарайын», – дептир. Ушунда аялы кайра айтыптыр: «Менин тилегимди аткара аласыңбы?» – десе, «Ооба, аткарамын», – дептир. «Сөз бер» десе, «Сөз бердим, тилегиңди аткарамын», – дептир. «Андай боло турган болсо, менин талагымды бересиң», – дептир да. «Менин тилегим ушул, талагымды бересиң» десе, күйөө анан: «Жок, башка тилегиңди айт», – дептир. «Жаңы эле сөз бердиң го, тилегиңди аткарам дедиң го, тилегимди береми?» – дептир да. Анан: «Жок, мен талагымды бере албайм», – деп, анан экөө талашып, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга, пайгамбар эмне өкүм кылса, ошону аткарабыз деп, анан жөнөптүр да. Жолдо кетип атып, бир жерге барганда чалышып жыгылып, күйөөбү путу сынган экен. Путу сынгандан кийин анан аял эрини сөөйөп алып, анан: «Эми кеттик үйгө, мен сенен ажырабайм, сенен талагым сурабаймын, эми мен сени менен жашаймын», – дептир да. Ушунда күйөөбү таң калып: «Азыр эле сен талак сурап атат элең, эми мен путум сынып калса, кайра жашаймын деп атасың, бул неме дегениң?» – дептир да. Десе, «Сиз өзүңүз дайым Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан хадис айтат элеңиз: Аллах Таала сүйгөн бендесине оору берет, сүйгөн бендесиге бир бала кырсык берет дейт элеңиз. Мен сизге тийгенден бери эч бир ооруганыңызды көрбөдүм. Ошондуктан Аллах Таала сизди жаман көрөт экен, сизди сүйбөйт экен деп, сиз менен ажыралышыкты өзүмө чечим чыгарган элем, ажырашайын деп. Эми мына келе жатсак, жыгылып путуңуз сынды. Аллах Таала баланы берди, ооруду берди. Демек, Аллах Таала сизди сүйөт экен, жакшы көрөт экен. Эми мен Аллах Тааланы сүйгөн бендеси менен, жакшы көргөн бендеси менен жашаймын, ажырабаймын», – деп кайра алып кеткен экен да. Ушундайын бул ооруду Аллах Таала өзүнүн жакшы сүйгөн бенделерге берет экен да. Мурда Бани Исраил элинде бир киши болгон экен, өтө көп ибадаттар кылат экен да. Анан Муса алейхисалам бир күнү ошонун зыяратына барып туруп, зыярат кылып туруп айткан экен: «Мен азыр Алла Таала менен сүйлөшкөнү кетип атам. Эгер бир ан ажатың болсо, айткын, мен Алла Таалага айтып барайын», — дептир да. Десе, ал киши айткан экен: «Анда Алла Тааладан менин суранычым ушундай: мен жүрөгүмө Алла Таала ыраазылыкты салсын. Алла Таала менин башыма кандай иштер жөнөтсө, мен ыраазы боло турган болоюн. Ошо ыраазылыгын сураймын, менин жүрөгүмө ыраазылыкты салсын», — дептир да. Анан Муса алейхисалам барып Алла Таала менен сүйлөшкөндө, бул кишинин сөзүн жеткирген экен. Жеткиргенде Алла Таала айткан экен: «Ал сен айткан кишиң өмүр бою ибадат кылса да, 1000 жылдап ибадат кылса да, баары бир ал дозокко түшөт. Мен аны дозокко түшөт деп жазып койгонмун, өкүм чыгарып койгонмун, буйрук чыгарып койгонмун», — дептир да. Дегенде Муса алейхисалам келип, анан ал кишиге ушу Алла Тааланын буйругун жеткирет: «Сен канча ибадат кылсаң да, баары бекер экен. Сенин тагдырың дозокко деп жазылган экен, дозокко түшөт экенсиң», — деген экен. Ошондо баягы киши: «Алхамдулилля, Алла Таала мени жок жерден жаратып, дозокко түшөт деп өкүм чыгарган болсо, буйрук чыгарган болсо, мен Аллахтын буйругуна баш ийем. Аллах менин жараткучум болуп туруп, дозокко түшөсүң деп өкүм чыгарса, мен Аллахтын өкүмүгө, Аллахтын буйругуна неме, боюн сунбай белем? Боюн сунам. Аллах Таала дозокко салса деле, күйгүзсө деле, куйкуласа деле, мен Аллах Тааланын эшигинен кетпеймин, Аллах Тааланын таат ибадатын таштабаймын, кууса да кетпеймин, баары бир мурдагыдан да дагы көбүрөөк ибадатты кыламын», — деген экен. Ошондо анан Алла Таала бул бендесинен мындай сөздөрдү угуп туруп, Муса алейхисаламга кайра вахий кылган экен: «Эми сен ошол бендеме айтып баргын: менин тагдырыма, менин өкүмүмө, менин буйругума ыраазы боло турган болсо, мен аны эң биринчилерден бейишке киргиземин, асман толу ага сооп беремин», — деген экен. Мына ушундайын биз Алла Тааланын кандай бизге буйругу, өкүмү болсо деле, ыраазы болуп, Алладан көрүп отура берсек, акыры ушундай жакшылыкка алып барат экен да. Болбосо ошондо ал: «Мен баары бир дозокко түшөт экенмин, эми таат ибадаттын эмне кереги бар эле?» — деп, таат ибадатты таштап коюп, Алла Таала өкүмүгө нааразылыгын билдиргенде, ошонун дозокко кетип калат эле. Бирок Алла Тааланын буйругуна баш ийип, мейли, дозокко түшүрсө деле, өзүнүн буйругу, өзүнүн өкүмү деп ыраазы болуп турду эле, кайра тагдырын өзгөртүп, бейишке түшө турган кылды дейт да. Ана ушундайын биз Алла Тааланын тагдырына, өкүмүнө дайым баш ийип жүрсөк, албетте, акыры жакшылык менен бүтөт экен, иншалла.